Salamatsız var mı yoldaşlar? Salamat, Oğuz, yoldaş, başkan, yoldaşlar. Akademiyanın açılışı benim kutluktayım. Hurra, hurra, hurra. Urmattu ofitserler, bugünkü işçaranın ardaktu meymandarı, jana katışuçuları, barıñızdarga da Kırgız Respublikasının Uluttuk Koopsuzduk Mamlekettik Komitetinin General-Leytenant Anarbek Kuramayıç Bakayev atındagı Akademiyasının açılışı menen çın dilimden kuttuktaymın. Dünyadagı jana çölkömdögü sayasi kırdaal Uluttuk Koopsuzduk organdarınan aldıga koyulgan tapşırmalarda tak atkaruusu üçün tiyeşelü iş hareketlerdi, alem ıkçam kızmatkerlerden gücürmön kesiptik dayardıktı, talda boy jügürtüünü jana çeçkindülüktü talap kılууда. Mına uşul sebepten koopsuzduk bağıtında adistlerdin kesip köylügün, sapattık dayardıgın jogorlatuu maksatında Kırgız Respublikasının Uluttuk Koopsuzduk Mamlekettik Komitetinin General-Leytenant Anarbek Bakayev atındagı kesiptik kayra dayardoo jana kadrlardın kvalifikasiyasını jogorlatuu институтунун базасында академия түзүү боюнча жарлык чыгарганымды билесиздер. Академия кесипкөй чекистерди даярдоо жана квалификациясын жогорулатуу багытында илимий жана усулдук борбору бар адистештирилген жогорку аскердик окуу жайы болот. Бул окуу жайдан жаш адистер мамлекетибиздин конституциялык түзүмүн, суверендүүлүгүн жана аймактык бүтүндүгүн коргоого багытталган керектүү кесиптик билимге, чеберчиликке жана жөндөмдөргө ээ болушат. Özümüzdörgü belgülü olgondoy, uşul uakka çeyin, ölköyüzdün uluttuk koopsuzduk organlarına kerektü adistler, göğünçö Rossiya Federaldık koopsuzduk kızmatının adistleştirilgen askerdik oku jaylarında dayardıktan ötüp gelişken. Mından arı buyursa, uluttuk koopsuzduk mamlekettik kızmatına kerektü kesipköy adistler, bugün açılıp çatkan akademiyadan dayardap çıkarılat. Bul akademiya uluttuk koopsuzduk organdarına, anın içinde uluttuk koopsuzduk organdarının ведомстволук бөлүкчөлөрүнө, ошондой эле коргоо министрлигинин тиешелүү бөлүкчөлөрүнө кадрларды даярдап чыгарышат. Улуттук коопсуздук органдарынын кызматкерлеринин квалификациясын жогорулатат. Жетекчилик курам үчүн кадрларды укуктук башкаруу жаатында окутуп чыгарат. Ошону менен бирге улуттук коопсуздукту камсыздоонун актуалдуу маселелерине илимий жактан изилдөөлөрдү жүргүзүү менен улуттук мыйзамдарды өркүндөтүүгө сунуш берет. Мындан сырткары чалгындоо, чалгынга каршы жана ыкчам издөө иштерин жүргүзүү үчүн зарыл болгон кошумча кесиптик теориялык билим берип, практикалык жөндөмгө ээ кылуу жаатында иш алып барат. Жетекчилик жана ыкчам курамдын квалификациясын жогорулатуу менен ар кандай кырдаалдарда сабаттуу чечим кабыл алууга, ишенимдүү иш алып барууга жол ача турган теориялык, укуктук билимдерин жаңыртат, практикалык көндүмдөргө көнүктүрөт. Ошонтип, бул академия улуттук коопсуздук органдарынын илимий, укуктук, кесипкөйлүк муктаждыктарын канааттандыруу жаатында иш алып барышат. Улуттук коопсуздук органдарынын адистештирилген жогорку аскердик окуу жайы ата мекенибиздин коопсуздугун камсыздоо жаатында өз милдеттерин так жана таасын аткарарына бекем ишенемин. Урматтуу мекендештер, бүгүнкү күндө дүйнө жүзү ыкчам өзгөрүүлөргө бет келип жаткан чакта коопсуздук маселеси күн тартибине чыгып, коопсуздук органдары өлкөнүн ишенимдүү таянычы болуп келет. Ошону менен катар эле жаңы Кыргызстанды куруу жолунда баратканыбызда өлкөдө коопсуздуктун сакталышы абдан маанилүү. Ушул өңүттөн алып караганда биз сөз кылып жаткан Анарбек Бакаев атындагы академиянын ачылышы бул мезгил талабы. Дүйнө жүзүндөгү өнүгүүлөрдүн баары билимге, илимге таянуу менен кетип баратканын эске алганыбызда коопсуздукту камсыз кылуу маселелери дагы билим, илим жаатындагы жетишкендиктерден артта калбашы керек. Жаңы Кыргызстанды куруу жолунда коопсуздукту камсыздоо өлкөбүздүн, өзүбүздүн академиябыздын болушун жалпы кыргызстандыктар кубаттайт деп ойлоймун. Академиядан ата мекенибиздин бүтүндүгүн, эгемендигин, коопсуздугун камсыздаган кесипкөй адистер чыга берсин. Академиябыз кут болсун, Кыргызстаныбызды ар дайым тынчтык, өнүгүү жолунда кете берсин Кыргызстаныбыз.